Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн дагы сиздер менен бир хайп проект менен тааныштырып кетсем. Бул жерге email жазабыз, бул жерге логин, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер. Жазып алганыңыздардан кийин Sign up деген кнопканы басасыздар. Регистрация болдуңуздар. Бул жерден виптер жөнүндө маалымат алып чыксаңыздар болот. Күндө 12де жаңы тапшырмалар чыга баштайт экен. Вип 365 күн иштейт экен. Акча TRC20, USDT TRC20га чыгат экен. Минимальный вывод 1 доллар 2 цент экен. 24 саатта бир жолу чыгарат экенбиз. Вип 0дө күнүнө 0,12 иштейт экенбиз. Вип 2де 11 доллар салсак, күнүнө 2 доллар 6 цент иштейт экенбиз. Вип 3тө 80 доллар салсак, 20 доллардан иштейт экенбиз күндө. Вип 4тө 258 доллар салсак, 66 доллар. Вип 5те 558 доллар салсак, 148 доллардан иштейт экенбиз. Бул жерди басабыз дагы, бул жерде колесону айландырганга уруксат берет. Мына, биздин балансыбызда 33 турат. Азыр колесону айландырабыз. Мына, ортосунан бир басасыздар. Мынакей, 5 доллар берди. Ошо менен бир обновить этебиз, 38 болуп калат. Кудайым буюрса, 38 болуп калды. Көргөндөй, мен азыр тартканга жетишпей калдым. Мен вип 2ни алдым, достор. Эми вип 2де кандай кылып задание аткарабыз? Вип 2 деген жерди басабыз. Бул жерди басабыз, Finish деген жерди басабыз. Бул жерде 5 доллар алыш үчүн биз биринчи очередь админ менен байланышыбыз керек. Поделиться кылып туруп, мисалы үчүн, Ютубка чыгарабызбы же болбосо Телеграм, Ватсап, ушундай группаларыбыздар болсо, ошол жака чыгарып, анан админге жазып, анан ушул жерге скриншотун койсок, бизге 5 доллар берет экен. Анан тышкары эми заданияны аткарайын. Заданияны аткарып бүттүм. Бул заданияны анан аткарам, азыр төлөбөйт. Менин балансымда 40 доллар 60 цент болуп калды. Эми буну чыгарабыз. Мына, Home деген жерге киребиз. Бул жерден Withdraw деген жерди басабыз. Withdraw деген жерди басабыз. Биз, демек, жанагы колесону айландырып алган 5 доллар бул вип алууга жардам берет экен. Бул жерге жазабыз 2 6 деп. Бул жерге TRC20 адрести алып коюп коем. Мен TRC20 адрести мен дайым Trust Walletтен алам. Получить деген жерди басып, буну бул жерге алып келип коебуз, вставить этип. Андан кийин бул жерге регистрация болуп жаткандагы паролду коебуз. Паролду коюп алдык. Эми Confirm деген кнопканы басабыз. Биз акчаны чыгарууга койдук. Азыр, кудайым буюрса, түшүп калат. Биздин балансыбыз кайрадан 38 доллар болуп калды. Эгерде биз вип алабыз десек, баягы 5 доллар, колесодон түшкөн 5 доллар, бул вип алуу үчүн гана керек деп экен. Эми биз акчаны кандай кылып салабыз? Депозит деген бөлүмдү басабыз. Менин акчам келип түштү, көрсөтүп коеюн биринчи. Анан могу жерден адрести копировать этип алабыз. 1, 2, 3 мүнөттүн ичинде түшөт экен. Ушул адреске салып, анан бул жерди басышыбыз керек. Өзүңүздөр көргөндөй, мага 2 доллар 60 цент акча келип түштү деген уведомление келди. Азыр бир обновить этебиз. 367 болчу, 370 болуп калды. 2 доллар 60 цент мага келип түштү бүгүн саат 14төн 44 өткөндө. Мынакей, азыр саат меники 14төн 45 өттү. Эми сайттын ичинде дагы мынакей, бул жерден мен акчамды чыгарганым жөнүндө бул жерден маалымат алсак болот. Эми эгерде сиздер бул жерден ссылкаңыздарды аласыздар, ссылкаңыздарды алып, могу ссылкаңыздар болот, адам каттасаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньде 11%, экинчи уровеньде 2, үчүнчү уровеньде 1 проценти сиздердин балансыңыздарга келип түшүп турат. Виптер боюнча мен маалымат берип кеттим. Виптер боюнча ушул жерден сатып алсаңыздар болот. Сатып алгандан кийин ушундай кнопка чыгып калат. Эгерде вип 3тү сатып алам десеңиздер, бул жерди басасыздар. Басып, вип 3кө баягы балансыңыздарда баарды кемитип салып, анан акча салып аласыздар. Акча салып аласыздар ошондой. Бирок риск чоң, достор, ошону да эске алыңыздар. Эгерде сиздердин артыңыздардагы адам 18 доллардан ашык акча салса, сиздерге могу колесону айландырсаңыздар, мынакей, 18 USD деп турат, ушул акчалардын бирөөсү бонус болуп түшүшү мүмкүн. Эң азы бул жерде 5 доллар экен. Ошондой, ушундай жакшы жактары бар экен. Дагы айтып кете турган нерсе, бул жердеги бул задание боюнча түшүндүрдүм. Биринчи Телеграмыңыздарга, Ютуб, ошол жака жанагы реклама кылып чыгарганыңыздардан кийин админ менен байланышасыздар. Админ менен байланыш үчүн мен ылдыйга описанияга админдин Телеграмын таштап коем. Ошол жака кирип байланышып, анан 5 доллар алсаңыздар болот. Ошол, достор, акчасы чыкканын көрсөттүм, баардыгын көрсөттүм. Риск бар, достор, этияттап иштеңиздер. Баарыңыздарга ийгилик.